Бөтөнчө эркектер аялдарын жанакындай бир лакаптар менен өзүнүн койнунда жаткан, бала төрөп берген, кызматын кылып аткан аялга ат коюп, аны шылдыңдап, аны кордоп аткан эркектин канчалык төмөн экенин, деңгээли төмөн экенин Алла Таала айтып койду. Ал андан да артыгыраак экен. Эми бул жерде айтып атат. Эми ага рахим кылып дейт, сен кордоп аткан, шылдыңдап аткан Алла рахим кылып, аны колдоп, коргоп туруп, бирок сен өзүңдү сыноого душар кылып коюшу мүмкүндүгүн айтып атат. Бүгүн мисалы, бүгүн шылдыңдап атасың, колуңда жок, томаяк. Эмне кылып аласың деп бүгүн күчүңө таяндың, бийлигиңе таянып, бирөөнү үстөмдүк кылдың. Мен көрөм көп убакыттарда мындай чоң машина мингендер керек болсо стоянкага турганда дагы жанагындай бир түртүп, сүрүп барып, тигини чык мен турам деп ушундай бир же болбосо кичинекей бир жолдон мүнөсү чаап секире калып субханалла баягы мындай кандай десем өзүнүн дөө экенин көрсөткүсү келгендер бар. Мен айта берем субханалла, ошондойлорго тең элбегиле. Ал өзүнүн мансабына, бийлигине эсирип мас болуп турган акыбалда. Эми бул кыргызда болсо мастан эмне качып кутулуптур дейт? Жинди качып кутулуптур дейт. Бул сөз субхана мас жана алкаш жөнүндө айтылган эмес. Ошол бийлигине мас болуп калган адам жөнүндө айтып атат. Ал адам бийлигине, мансабына мас болуп турган убакытта сага чоң зыян кылып коюшу мүмкүн. Ошону кач.